Кутмандуу күнүңүздөр менен Политклиника медиасынын сереп берүүсүн баштайбыз. Биз бул жолу маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоору жөнүндө сөз кылабыз. Биздин студияда мейманда юрист Алтынай Исаева. Саламатсызбы, Алтынай? Мына былтыр ушул убакта маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамы ал кездеги президент Жээнбеков тарабынан кайра кайтарылган эле. Бул күндөрү ошол мыйзам кайра көтөрүлүп жатат. Ушул мыйзам зарыл беле? Негизи бул мыйзам долбоору жөнүндө айта кетсек, негизи эле мыйзам долбоорунун концепциясы жанакы фейк аккаунттар, соц тармактардагы фейковый жалган маалыматтар менен күрөшүү деп долбоордун инициаторлору айтып келе жатат. Бирок чынында эле бул мыйзамдын концепциясын карап чыксак, биз ушу эксперттер көрүп жатабыз, бул мыйзам чынында эле эгер кабыл алынса, бул жанакы сөз эркиндигине, соц тармактагы ушу соц тармактын колдонуучулардын сөз эркиндигине, эркин ой жүгүртүүгө мындай чектөө киргизилиши мүмкүн мыйзам долбоору болуп келип жатат да. Анан азыркы учурда чынында эле мындай биздин мамлекетте, биздин бийликте чечүүчү аябай толтура эле маселелер бар. Биринчиден бул пандемиядан кийинки азыркы экономикалык абалы, андан сырткары мисалы чек ара маселеси дагы болуп жатат, суу маселеси. Чынында эле мындай көйгөйлөр көп, бирок деген эмнегедир бир жылдан өткөндөн кийин кайра эле мурунку президент Жээнбековдун каршы катына карабай, кайра эле кандайдыр бир мыйзамдын бузуусу менен кайра бул долбоор парламенттин ичинде көтөрүлүп жатат. Ошол былтыртан бери ошол мыйзам долбоорунда өзгөртүүлөр киргизилдиби, мурдагы айтылган сунуштар боюнча? Негизи мындай кичине тактап кетсем, бул мыйзам биринчи парламенттин ичинде коомдук талкууга чыгарылып жататканда бир редакция менен чыккан. Анан мындай коомдо деген аябай күчтүү талкууга алынгандан кийин ушул мыйзам долбоорунун авторлору өзгөрүүлөрдү киргизген. Андан кийин бул мыйзам долбоору парламенттин ичинде 3 окумда кабыл алынып, президентке кол коюуга жөнөтүлгөндө, ал деген бул мыйзам долбоору кайра кайтарылган болчу. Кайра иштеп президент кайра бул мыйзам долбоорду иштеп чыгыш керек. Иштеп чыкканда дагы жанакы согласительный группа уюштуруп, ал группанын ичине сөз түрүндө медиа өкүлдөр, журналисттер өкүлдөрү кириш керек деген. Бирок кирген жок да, Бирок азыркы учурда биздин билишибизче эч ким мындай медиа коомдон деген бул согласительный группага кирген эмес. Ал группада кимдер бар бизге белгисиз. Анан ушу инициатор депутат Айым Асылбаева айтып келе жатат, жаңы редакция менен чыгарылат деп. Бирок бүгүнкү күнгө чейин биз көрө элекпиз кандай түрүндө бул мыйзам эми кайра парламенттин ичинде көтөрүлүп жатканы. Бүгүн мына саат 2-де комитет бул мыйзам долбоорду деген карап чыгат. Бирок эми күтөбүз. Бирок деген акыркы редакциясы жөнүндө айта кетсек, баары бир жарандык коомдун оюн мындай эске албай эле, концепциясы өзгөрүлбөй эле, кайра эле мындай коркунучтуу нормалар ушул мыйзам долбоорунда мындай кирип жатат да. Бул мыйзам долбоорунун демилгечилери бул мыйзамга эч кандай каражат коротулбайт деп айтып келип атат. Бирок Маданият министринин орун басары Ильясбек Балташев буга каражат дагы жетишпейт, анан адистер дагы жетишпейт деп айтып кетти да. Ушул жагы кандай болот? Эми бул чынында эле баарыбызга эле белгилүү. Былтыр деле биз бул мыйзам жаңы көтөрүлүп жатып атканда эле биз долбоордун авторлоруна суроо жөнөткөнбүз да, бир эмес бир нече жолу суроо жөнөтүп, кайсы ресурстарга, кайсы каражаттарга бул мыйзам долбоору эгер кабыл алынса ишке кирет деп. Анткени деген ушул мыйзам долбоору менен уполномоченный орган, ал убакта Министерство культуры болуп далилденген болчу. Ал деген ушу соц тармакта
постоянный мындай мониторинг жүргүзөт деген формулировка болчу да. Мониторинг жүргүзүп, жанакы жалган маалымат, фейк аккаунттарды текшерип, эгер ошондой аккаунттар табылса, анда деген блокировкага коет деген мындай ой менен жазылган болчу да бул мыйзам долбоору. Бирок чынында эле биз билгендей эле, мисалы ошол эле Министерство культурада азыр деген бери деп эле алып жатканда деген алар деген азыр мыйзам боюнча телерадио корпорацияларды мониторинг кылыш керек да. Алар жанакы сетка вещанияда кандай телепрограммаларды көрсөтүп жатышат, ал программалар канча процент кыргыз тилинде, канча процент орус тилинде деп. Бирок азыркы учурга чейин ушул мыйзамдын талабын деген Министерство культуры толук аткара албайт, анткени деген финансы каражаттардан мурун мында адамдык ресурс дагы жок да. Биз билгендей эле соц тармак бул деген секунда сайын өзгөрүлүп турган, секунда сайын жаңы аккаунттар пайда болгон нерсе да, пайда болгон мындай область. Анан ошондо деген канча каражат керек буга деген эч ким билбейт да. Бияка чынында эле муну деген мындай постоянно мониторинг кылганга деген күч да жетпейт, каражат да жетпейт да. Бирок биз деген наркы жумада деген кайра эле ушу депутат Асылбаевага суроо жөнөткөнбүз. Талкуу болуп атканда мына Министерство культуры бизде каражат жок деп айтып атат. Мыйзам кабыл алынса кайсы каражатка бул мыйзам кайра ишке ашат десек эле, кайра эле мындай так дааны суроо ала албай атабыз да. Чынында эле бул мыйзам ушу негизи тактап кетсе, бул мыйзам мындай компоненттерди эске алсак, мисалы деген азыр бул мыйзам ишке ашаарда кайсы финансылык каражаттарга ишке ашат белгисиз. Кантип сотсуз, соттун чечими жок, укук коргоо органдардын тиешеси жок болуп, Министерство культуры өзүнө деген кандайдыр бир текшерүү, контролдоо функциясын алып, соц тармактарды кантип текшерет, бул дагы белгисиз. Анан негизи эле бул мыйзам долбоору кайра мына Жээнбеков бул мыйзамды кайтарып бергенине 1 жылга жакын болуп калды. Августта кайтарып берген, мына азыр июнь айынын аягы да. Процедурный срокторду, мыйзам чегиндеги срокторду эчак эле өткөрүп ийишкен депутаттар. Бирок ага карабай азыр деген мына согласительный группа уюштуруп, кайра долбоорду жаңы киргизип жатат. Ушунча мыйзам бузугунун нормаларына карабай, кайра эле мыйзам долбоору көтөрүлүп жатат да. Анан муну мындай бир айтып кеткенде, негизи бул мыйзам долбоору кайра көтөрүлбөш керек болчу да. Анткени биринчиден бул жанакы процедурный нарушениялар уже болгон. Биринчиден, экинчиден финансовый каражаттары чечиле элек. Мыйзам боюнча деген ар бир мыйзамдын долбоору эгер кандайдыр бир финансовый мындай каражаттарды талап кылса, сөзсүз түрүндө деген экспертизалардан өтүп, сөзсүз түрүндө жанакы анализ регулятивного воздействия деген нерсе бар. Анткени деген бул мыйзам долбоору жанакы жеке ишмердүүлүккө дагы таасир этет да. Андай анализ регулятивного воздействия деген методология боюнча бул мыйзам долбоору дагы өткөн эмес. Анан ушул нарушенияларга жараша деген бул мыйзам долбоору деген такыр эле парламенттен мындай колдоо көрсөтүлбөшү керек да негизинен. Ушул маселелер өткөн жылы да көтөрүлүп жатканда, эч кандай экспертизадан өткөн жок депчи. Анан быйыл дагы ошол эле боюнча калып жаткан турбайбы? Ошондой эле болуп жаткан имиш, анткени деген коомго ачыкка деген бир да мындай экспертизанын документи чыгарылган эмес да. Мына биз экспертизадан өткөрдүк деп, андай документ биз көрө элекпиз. Анан деген негизи дагы бул мыйзам долбоору эме
мыйзам долбоору деген жанакы оператор связилер бар бизге деген ушу интернет байланыш операторлору жанакы интернетке чыгууга бизге мындай жол түзүп берүүчү операторлорго дагы мындай бир нече талап коюп атат да мыйзам долбоору менен. Мисалы деген силер байланыш операторлору мисалы деген жанакы интернетте соц тармактарда кандай контент жүрүп жатат, ал контенттер чындыкка дал келеби, дал келбейби, ошону текшерип чыгыш керек. Эгер жалган маалыматты көрсө, байланыш оператору талаптуу органга кайрылып, ошол маалыматты блокировка кылганга талап кылыш керек деп. Бирок деген байланыш оператору биякта деген жөн эле мындай жеке ишкер катары өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан тарапта. Алар деген интернет ичиндеги кандай маалымат таркатылып жатат, мындай эч текшере алышпайт, анткени алардын андай укугу да жок, билими да жок да. Анан деген муну түшүнбөй эле долбоордун авторлору кайра мындай коомду деген мындай адаштырганга мындай аракет кылып атат да. Анткени ар бир учурда жок, муну кылыш оңой, муну кылса болот, анан фейк аккаунттар, жалган маалыматтар жаш өспүрүмдөргө таасир этет деп эле мындай популисттик кандайдыр бир формулировкалар менен эле ушу мыйзам долбоорун деген мындай көтөрүп жатышат да. Анан мен айта кетет элем, негизи эгер бул мыйзам долбоору деген кабыл алынса, бул деген мисалы менин укугумду коргобойт же силердин укугуңарды коргобойт. Анткени деген бир органдын, кандай органдарды албайлык, эч бир органдын деген ресурстары жетишпейт интернетте ошо жалган маалыматтарды изилдеп таап чыкканга. Анда деген күндө такыр башка иш кылбай эле жөн эле ушу соц тармактарда аккаунттарды текшерип отуруш керек болот да. Мисалы деген Фейсбуктан тышкары Инстаграм аккаунту бар, Одноклассники, Твиттер, ар бир жерде Кыргызстандын жарандары отурат да. Анан деген бул сөзсүз түрүндө бул мыйзам деген жөнөкөй жарандын укуктарын коргобойт, бул жанакы бийликтин, чиновниктерди сынга алып жаткан, жанакы жалпы линияга каршы айтып жаткан ой пикирлерди мындай куугунтукка алуу мыйзамы болуп калыш мүмкүн да. Анткени деген чынында эле фейк аккаунттарды булар деген блокировка кылбайт. Бул деген жанакы кээ бир жарандар өзүнүн деген мындай каршы пикирин, өзүнүн критикасын деген анонимдүү түрдө таркатып жаткан ошол жарандарга кандайдыр бир чектөө көрүш үчүн колдонулуучу мыйзам болуп чыгат да. Бул сөз эркиндигин, эркин ой пикир айтуу эркиндигин чектөө мыйзам болуп калат. Акыры ошондой эле болуп калат. Анткени азыртадан эле ушундай процедурный нарушениялар менен кабыл алынып жатса, мыйзамдын ичиндеги жанакы мыйзамдын тили менен бул мыйзам жазылган эмес да. Юридикалык тил менен жазылган эмес бул мыйзам. Бул мыйзам деген мындай субъективный, популистский сөздөр менен жазылган мыйзам. Эгер деген мыйзам мындай жалпы тил менен жазылып жатса, анда сөзсүз түрдө ишке ашып жатканда мындай анын деген жанакы толкованиясы аябай мындай жалпы толкование болуп, анан деген сөзсүз түрдө деген бир мындай группанын кызыкчылыгын коргоочу мыйзам болуп калат да акыры. Технологиясы өнүккөн өлкөлөрдө эле ушул фейктерди таба албайт экен да, анан бизде кантип табабыз? Негизи деген фейк маалыматтар менен, жалган маалыматтар менен мындай азыркы бизде азыркы учурда бизде иштеп жаткан мыйзамдар механизмдерди берет. Ал ушундай маалыматтар менен кантип күрөшсө болот. Мисалы, эгер бир жаран жөнүндө жалган маалымат, анын кадыр баркына, ар намысына шек келтирип жаткан маалымат болсо, ал жаран арыз түрүндө доо аркылуу деген сотко
кайрылып өзүнүн укугун коргоого укуктуу, өзүнүн атын коргоого укуктуу. Эгер ошол эле интернет булагында кандайдыр бир улуттар аралык, этнос аралык, диний аралык кастык тил таркатылып жатса, анда деген бул учурда укук коргоо органдары мыйзам чегинде кандай өзүнүн иштерин жүргүзүп, күнөөлүү жаранды жоопкерчиликке тартканга укуктуу. Биз азыр көрүп жатабыз, көп учурда ушу соц тармактарда кастык тилин таркатты деп мындай жоопкерчиликке тартылып жататкан окуяларды окуп жүрөбүз да. Анан деген бул долбоордун авторлору азыркы учурда жалган маалыматтарды таркатылып жаткан үчүн эч кандай мыйзамда эчтеке көрүлгөн эмес, эч механизм көрүлгөн эмес деген бул чынында эле чындыкка дал келбейт да. Анан фейк аккаунттар, ушу жанакы манипуляция маалыматтар деген бул мыйзам менен күрөшүү болбойт. Муну деген бир гана коомду мындай сабаттуулукка чакырып, медиа сабаттуулук, санариптик сабаттуулук деген нерселерди мына өнүккөн өлкөлөр деген жанакы кичинекей балдарды мектептен баштап үйрөтүшөт да, мындай критика ой жүгүртүү, медиа сабаттуулуктун механизмдери, инструменттери, ошону биз мындай мектептен эле ушундай сабактарды киргизип үйрөтүшүбүз керек. Мындай мыйзамдар деген бул деген чынында эле мындай нерселер менен күрөшүүгө алып келбейт да. Азыр журналисттер өздөрү журналисттик илик жүргүзүп, факт чекинг кылып, фейк аккаунттарды журналисттер өздөрү таап атпайбы? Анан ошол журналисттердин да кызыкчылыгы корголуп атабы бул жакта? Мындай да, негизи соц тармактарда биз деген отурганда, негизи соц тармактар, интернет деген бул өзүнчө эле бир башка планета да. Башка планета, аякта деген өзүнүн мыйзамдары, өзүнүн эрежелери болот. Анан эгер мисалы деген ар бир соц тармак, ошол эле Instagram, ошол эле Facebook өзүнүн ичинде ар кандай өзүнүн колдонуучуларына инструменттерди берет да. Эгер деген силерге кандайдыр бир маалымат жакпаса, эгер силер деген кандайдыр бир шокирующий контент же кандайдыр бир мындай сиздин оюңузча уят контент болсо, же мындай кандайдыр бир жаман нерселерге чакырып жатып аткан контент болсо, силер деген өзүңөр ошол эле Facebook администрациясына арыз жөнөтсөңөр болот. Инструменттер берилген да, анан Facebook эле арызыңызды карап чыгып, өзүнүн ичинде кандайдыр бир механизмдерди ошол колдонуучуга же ошол маалыматка көрө алат да. Анан деген чынында эле акыркы мына бир жыл ичинде аябай көп журналисттик иликтөөлөр болду. Анан ошол иликтөөлөрдүн негизинде айтсак болот, Кыргызстанда эң биринчи ушул жанакы фабрика троллей, фабрика фейковдун артында эң биринчиден биздин чиновниктер, эң биринчиден биздин жанакы кандайдыр бир саясий күчтөр турат. Өзүнүн кызыкчылыгын ушул соц тармактарда жүргүзүш үчүн, колдош үчүн ошондой фабрика троллейди уюштуруп алып, өзүнүн тегерегинде кандайдыр бир жалган дискуссияларды, жалган мындай маалыматтарды көбөйтүш үчүн ушундай инструменттерди колдонгондору мындай ачык эле уже журналисттер деген өзүнүн иликтөөлөрү менен тастыктап койгон да. Бирок бул мыйзам долбоору андай фабрика троллейлер менен, ошондой саясий күчтөрдүн фейковый маалыматтары менен күрөшпөйт да. Өздөрүнүкүн алып чыкпайт. Өздөрүнүкүн алып чыкпайт. Булар чынында эле жанакы мен башында айтып кетпедимби, бул жанакы сын пикирлерди чектөө үчүн кабыл алып аткан мыйзам да, чынында элечи. Анан ошо сайт ээлерине дагы маалыматтар тууралуу бериш керек турбайбы, жеке маалыматтарын берип туруш керек. Ошондой мындай мыйзам долбоору менен киргизилип жатып атат. Ар бир жаран соц тармакка регистрация кылып атканда өзүнүн так даана аты жөнүн, так даана туулган жылын, жанакы электронный почтасын көрсөтүш керек деп көрсөтүлгөн да мыйзам долбоорунда. Анан бул эми мындай
аябай мындай күлкүмүштүү нерсе деп айтсам болот. Анткени деген кантип текшерет белгисиз да. Анткени деген күндө килтейген Facebook'та ар минута сайын жаңы колдонуучулар регистрациядан каттоодон өтүшөт да. Анан мисалы деген мен кааласам Алтынай Исаева болом, кааласам Иван Иванович болуп алам да, мисалы. Ал менин укугум. Анткени деген эл аралык стандарттар боюнча дагы ар бир адам интернеттин ичинде анонимдүү болушка укуктуу деп көрсөтүлгөн. Эмне үчүн? Анткени деген ушундай автократиялык өлкөлөрдө жанакы сын пикирди аябай куугунтукка алып жүргөн өлкөлөрдө анонимдүү болуп өзүнүн ой пикирин билгизген бул кээ бир учурда жалгыз эле мындай өзүнүн ой пикирин билгизген механизм болуп саналат да. Ошон үчүн анонимдүү болуш бул ар бир жарандын укугу, ар бир адамдын укугу. Анан бул биринчиден, экинчиден эгер бул мыйзам долбоору кабыл алынса, мисалы ошол эле Алтынай Исаева Facebook'ка туура регистрация кылдыбы же кылбадыбы, муну Facebook текшереби же ошол Министерство культуры текшереби же Министерство цифровизация текшереби, бул мындай белгисиз да. Бул мындай суроо жөнөтүлгөн, бирок так даана суроо берилген жок. Долбоордун авторлору бул кийин ченемдик укуктук актылар менен ойлонуп чыгат, анан жазып чыгабыз, анан өкмөт ойлонуп чыгат деп айтып атат. Анан эгер алар алдын ала билбесе бул мыйзам кантип иштеп чыгат, алдын ала билбесе кайсы финансылык каражаттар менен кийин ушул мыйзам долбоору ишке ашат, анда мындай мыйзамды ушунча ресурс мындай ысырап кылып, 1 жылдан бери бул мыйзам долбоору каралып чыгып атат. Канча кагаз мыйзам долбоорун мындай ар бир депутатка талкууга көрсөтүлүш үчүн канча кагаз распечатка кылынды, канча адам ушул мыйзам долбоорунун үстүндө иштеп чыгып атышат, канча ресурс мындай ысырап кылынды, мындай суроо кандайдыр каражаттар кетти, бирок мыйзам чынында эле азыркы коомдук талабына мындай жооп береби, жооп бербейби, мындай чоң суроо да. Менин оюмча, мисалы азыр деген коомду мындай башка маселелер, көйгөйлөр мындай аябай мындай көңүлүн алып жатат да, бирок ал көйгөйлөр менен ушул депутаттар аябай берилип иштеп чыкканын биз көрө элекпиз да. Ага карабай эле мына ушундай мыйзамдарды азыр суроолорго мындай карабай эле көтөрүп чыгып атышат да. Эми ошо жана айтылган ой пикирлер, сунуштар ишке ашыш үчүн эмне кылыш керек? Дагы эле кайра эле ушундай боло бербейби? Эми кайра эле азыр мына саат 2-де комитет бул мыйзам долбоорунун жаңы редакциясын карап чыгат. Азыркы учурга чейин биз көрө элекпиз кандай редакция менен бул мыйзам долбоору чыгарын. Анан мына 2-ден кийин азыр мүмкүн журналисттер чыгарса, кайра эле жарандык коом биригип бул мыйзамга мындай четке кагуу боюнча иш жүргүзүш керек. Анткени деген чынында эле азыр бул мыйзам болбогон күндө деле башка мыйзамдар аркылуу ошол эле сын пикирге, ошол эле кандайдыр бир критикаларга укук коргоо органдары мындай иш чара көрүп жатышат да. Анда бул мыйзамдын кереги эмне бар деген суроо да. Мисалы деген айылда же жөнөкөй Асан Асанов жаран мисалы деген бул мыйзамды окуп алып арыз жазып отурбайт да. Ал деген эгер ал жөнүндө кандайдыр бир жалган маалымат таркатылса, ал барып сотко барып, ошол адам менен мисалы соттошот да. Фейковый аккаунттар менен күрөшүү бул деген мыйзам аркылуу күрөшпөйт. Фейковый аккаунттар менен өнүккөн өлкөлөрдө күрөшө албайт да. Ошон үчүн алар деген мыйзам аркылуу эмес, алар деген азыр сабаттуулукту көтөрүү үчүн иш чара көрүп жатышат да. Биз дагы ошол жол менен кетишибиз керек да негизи. Ушул мыйзам долбоорун жокко чыгаруу жолубуз, анын жана айтылган сунуштар боюнча өзгөртүү боюнча сунуштар берилди да,
берилген. Бул деген азыркы мына жаңы редакцияга бүгүн көрсөтүлүүчү, бүгүн каралып чыкчу редакцияга деген сунуштар бериле элек. Анткени биз көрө элекпиз азыр кандай редакция менен чыгып атат. Акыркы жанакы 3 окумдан өткөн редакциясына сөз түрүндө биз каршы пикирибизди билдиргенбиз. Бизден сырткары мисалы жанакы байланыш операторлору дагы айткан, биз деген бул мыйзам кабыл алынса, биздин деген ресурстарыбыз бул мыйзам долбоор боюнча өзүбүздүн милдеттерибизди аткаруу үчүн ресурстарыбыз жок деп көрсөткөн. Эгер алар айтышкан, эгер биз деген бул мыйзам долбоорундагы бизге талап койгон иш-чараларды аткарышыбыз керек болсо, анда деген биз жаңы оборудование технически алышыбыз керек, жаңы программный обеспечение алышыбыз керек. Анда деген бул сөз түрүндө жанакы абоненттерге мындай интернетке төлөмдөрдү биз көбөйтүшүбүз керек деген мындай суроо жаралганда, бизден сырткары дагы башка уюмдар дагы бул мыйзам долбооруна каршы пикирлерин билдирген. Бирок тилекке каршы мындай игра в одни ворота дегенде болуп атат да. Биз деген каршы пикирибизди билдирип айтып атабыз, бирок деген долбоордун авторлору мындай укпай эле керек, бул мыйзам керек, бул мыйзам жалган маалыматтар менен күрөшүү деп эле мындай кандайдыр бир популисттик нерселерди айтып эле келе жатышат да. Ушул мыйзам долбоорунда жана мисал кылынган Францияда, Германияда ушундай мыйзамдар бар экен деп жатышат. Бирок Францияда шайлоо учурунда гана ишке ашат турбайбы? Ооба, булар деген негиздеме катында көрсөтүшкөн. Англия, Францияда ушундай мыйзамдар бар экен деп. Чынында эле бар, бирок деген ал мыйзамдар кичине башкача иштешет. Биринчиден Францияны ала кетсек, бул аларда деген фейк жалган маалыматтар менен күрөшүү жанакы шайлоо учурунда деп көрсөтүлгөн да. Шайлоо учурунда алар деген ушу соц тармактарда таркатылып жаткан жалган маалыматтар, фейк аккаунттарды блокировка кылганга мындай механизмдери көрсөтүлгөн. Бирок алар деген жанакы убактылуу убакыт менен ченемделген да, бир гана шайлоо учурунда деп. Англияда мындай мыйзам долбоору көтөрүлгөн, 2 жыл мурунтан бери көтөрүлүп, азыркы учурга чейин кабыл алына элек. Анткени деген биз деген алардын жанакы экспертизаларын окуп чыкканбыз, изилдеп чыкканбыз. Алар дагы парламентте алар айтып жатып атат да, мындай 2 тарапка бөлүнүп, көбү деген бул мыйзам шашылуу түрүндө кабыл албаш керек. Анткени деген сөз эркиндигине, эркин ой жүгүртүүгө мындай коркунучтуу ченемдерди камтыйт деген нерселерди айтып келген да. Бизде болсо деген негиздеме катында деген бул нерселерди такташкан эмес да. Мындай өнүккөн өлкөлөрдө ушундай мыйзам бар деп эле көрсөтүлүп койгон. Анан биз дагы кабыл алышыбыз керек деп эле айтып келе жатышат да. Анан биякта мындай тактап кетет эле, мисалы деген биздин уюм, биз фейктерге каршыбыз. Фейк аккаунттарга, институт медиаполиси деген фейк аккаунттар, жалган маалыматтарга биз башынан эле каршы чыгабыз. Биз деген каршы чыккан үчүн, мисалы деген биз дайыма мүмкүнчүлүк болгондо региондорду кыдырып, студенттер менен жолугуп, аларга деген медиа сабаттуулук боюнча лекцияларды өткөнгө аракет кылабыз. Шаарда дагы бат-баттан студенттерди чогултуп, ушу медиа сабаттуулук боюнча, соц тармактардагы жоопкерчилик боюнча, этика боюнча сабактарды өтөбүз да. Анан акыркы мына президенттик шайлоо учурунда биз деген фейк, ушу Facebook'ту деген мониторинг кылып, 700дөн ашык фейк аккаунттар боюнча маалыматты таап, Facebook администрациясына кат жөнөткөнбүз ошол аккаунттар боюнча. Анан Facebook администрациясы ошо биздин катты окуп, акыры 400 аккаунтту өчүрүп салган.
чынында эле фейк аккаунт экен депчи. Бул эмнени айтат? Бул деген ушу Facebook деген корпорациялар эгер алар менен иштесе, өздөрүнүн механизмдери аркылуу ушундай фейк аккаунттар менен, жалган маалыматтар менен күрөшкөнгө жардам берет. Ошон үчүн биз ошондой механизмдерди кеңири колдонушубуз керек да. Ошондой механизмдерди колдонуп, жанакы соц тармактын колдонуучуларын ошондой арыз жөнөткөнгө үйрөтүп, сабаттуулукка чакырышыбыз керек. Анткени деген мындай механизмдер биринчиден деген көп каражатты талап кылбайт, экинчиден жакшы мындай бат иштечү механизм болуп санасак болот да. Ошон үчүн өлкө ичинде мындай кеңири ушул жөндө мындай кеңири маалымат таркатканга каражат көрүш керек деп айтат элем да. Алтынай, сизге рахмат. Сиздер Политклиника медиасынын Сереп программасына күбө болдуңуздар. Биз бүгүн маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбоору жөнүндө сөз кылдык. Биздин суроолорго юрист Алтынай Исаева жооп берди. Жакшы калыңыздар.